Бүгүн биздин аялдар күрөшү боюнча улуттук курама команда Чолпон Атада дүйнөлүк чемпионатка даярдык көрүп жатат. Бул дүйнөлүк чемпионатта биздин кыз келиндер курама командасы 23 жашка чейинки дүйнөлүк чемпионатка катышмакчы. Ал жерде беш салмак категориясында биздин кыздар күч сынашат. Ал эми андан ары ошол чоңдор арасында боло турган дүйнөлүк чемпионатта олимпиадалык салмактардан тышкары төрт салмак боюнча дүйнөлүк чемпионат чоңдор арасында өтөт. Ал жерде биздин курама команда катышпайт. Себеп дегенде, биздин кыздарыбыздын жаштары ушу 23 жашка туура келет. Чоңдор арасында катышсак да болмок, бирок биз ошол баардык күч аракетибизди, баардык максатыбызды ошол 23 жашка чейинки чемпионатка ошо дайындык көрүп жатабыз. Давай, давай. Андай эмес. Мындай. Бука жасап атпайбы? Бука ошон үчүн 90-60 болуп кетти. Мында 90-80 болуп, азыр 90-60 болуп. Есть такие. Давай, давай. Түз 20, эки капталга. Эй, айтолку, давай, чыкпай. Кайкы, давай. Чё, спрятал?